Мекендештер, ассалому алейкум! Метро Волгоградский проспектте мына ушундай «Манекен Москва» деген дүкөн жабылып атыптыр. Баардык кийимдер өзүнүн баасында сатылып атат. Булар 500 ушундай. Булар 500дөн, могуларчы? Мына гамаздар 400 болду. Анан могу джинсалар полностью 800 боло турган болду. 800дөн. А калгандарычы, могулар? Алар 1000ден болот. 1000ден, 1000ден. Анан мындай эже карындаштар кийимдери дагы бар, джинсалар бар, эже карындаштардыкы, аялдардыкы. Булар 1200, мырзалар. 1200дөн. Буларчы? Буларды 1000ден коюп койдум. Могу кийимдерчи? Бул кийимдерди тоже 2000ден алса болот, двойка полностью. 2000ден. Могу курткаларчы, могу плащтарың? Бул 2800 пальто болот. 2800. 1000 рубльдан болот. Мынакей, анан бут кийимдери бар. Бут кийимдердин бааларычы? Алар Термо булар. Оптом баасы могулар полностью 800дөн боло турган болот. Келген баасына сатылат. Номер, адресин жазып койдум. 10дон 10го чейин иштейт. 700дөн баштап 1200гө чейин. 700дөн 1200гө чейин. Мекендер, шашылып калыңыздар, группаларын бөлүшүп коюңуздар, поддержка кылып, сатылып кетсин.